Саламатсызбы, достор! Бүгүн биз Манас айткан манасчы кызыбызга, карындашыбызга жолуктук. Анда эмесе өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Саламатсыздарбы! Менин атым Бегил Екатерина. Мен Ысык Көл областунун Түп районундагы Ой Тал айылынан келгем. Мен Шаршыке Султанов деген мектепте 10-класста окуйм. Жакшы экен. Сиз бул Манас айтып канча жашыңызда баштадыңыз? Мен сегизинчи класстан бери айтып баштагам. А бул Манас айтууга сизге ким түрткү берди? Сегизинчи класста биздин мектепте «Манастануу» деген таймаш баштаган. Ошого кызыгып, мен катышам деп чечкем. Бирок жалгыз эмете албай, мен Уркунбаева Динара Уркунбаевна деген мугалим жардам берди. Жакшы экен. А сиз бул келечекке койгон пландарыңыз барбы? Манасты таштабайсызбы же Манасты бул негизги катары кабыл аласызбы? Мен ойлоп атам да, Манасты айткан киши эч качан аны таштабаш керек да. Анан келечекте, азыр 11-классты бүткөндөн кийин психологко тапшырам, бирок Манасты айтам, таштабайм. Жакшы экен. Эмесе, достор, азыр Катерина Манас айтат. Видеону до конца көрүңүздөр, аябай кызыктуу болот. Жана комментарий жазып, лайк басканды унутпаңыздар. Хей, ошондо Манас кайран шер, кара кылмак манжуга, каттуу кыргын салды эми, коркту түндүн баарысын, ак балтай жакып карысын, ажыратып алды эми, ак марал айдап уй кылып, кара калмак манжуну айдап кырып уй кылып, көк марал атты уй кылып, көздөгөн жону буй кылып, кан ичип жүрүп каттыгып, 12ге келгенде ордо бузуп, олжо алып, канкор бурут таттыгып, каарданып чамынса, арсландай толгонуп, атагын угуп Манастын, бежинин кыйын чонканы, бежинин кары каны ойгонуп, ак болотко айзаны аштай чыгып, дөө болуп, кыркуру кытай манжуга кыр жагынан чалдырбай, кыжылдаган кытайга кыл эмесин алдырбай, алым тургай аш бербей, кыркуру кытай көп элге кыран Манас ошондо күчтүү буга баш бербей, кордуктагы кыргыздын ошо кыргыз айынан кыжылдаган кытайга кыргынды кыйла салыптыр. 12ге келгенде ордо бузуп, ок атып, ордол журтка баш бербей, аллакандай кыргызды ажыратып алыптыр. Күркүлүү кыргыз көчкөндө жебилгеси жер чийип, жетик байып алыптыр. Аркылуу чыгып эр Манас санасы менен болтурган сандыгынын баарысын сары алтынга толтурган, туурдугун май кылган, тушукунда кыргызды туралгысыз бай кылган, көркүлүү кыргыздардай бонуп калган кез экен, күндүзү кымыз, түнү кыз болуп калган кез экен. Эн көчүп жайлашып, кысырымды тез союп, багалак ойноп, дан салып, чатыраш ойноп, чан салып, бүттүн кундуз терисин жарты бөлүп алышып, кырсыкты кудай чечти деп бак элекке салышып, кыран Манас барында кылымга жетчү мал алып, айдап жүрсө жылкысы адыра жылкы алабаш, ал жылкынын ичинде армак буудай аралаш, айкөл Манас барында арманы бары чачылып болгон экен, малга бас коштоп, кийин сусар бөрк ыргап көчкөн кез экен, кегин алып калмакта жыргап көчкөн кез экен. Жакта бар сан кара, ак балтадай түмөн мал, капанын баары чачылып, кайгынын баары кесилди, улук чыкты кан Манас, капанын баары чачылып, кайгынын баары кесилди, күптүнүн баары ачылды, күптүнүн баары ачылды, жаккан отун өчүрүп, күркүрүсүн жайбарактан көчүрүп, катагандын кан кошой кыран болгон Манаскан эй.